ikincisi ensiklopedya, üçüncüsü internet, dördüncü oşol predmette geçken koşulda adapta, koşulda ya. Beşinci sözlük terminde oşol predmette geçken. Buna 5 bulu merimleri kaytalar. Birincisi okul kitapları, ikincisi ensiklopediyalar, üçüncüsü internet bulağı, dördüncüsü koşumçalar, anan beşincisi sözlük terminler. Sözlük terminler. Dördün kitapları. Koşumça edebiyatta. Çok baktı, buladı beni. Ne oldu? Koşumça. Adımızda galipedaga katışımının bağlılığını ayttım. Emin moralдык psikologiyalык жактан dayanık boyunca dağını aytıp kettim. Buna 3 ayдын içinde öte çoğun emgekti jasap koysalar, o da kalasa Respublika Olimpiyadaga yollar açılıp kalar. 3 ay bu senelerge şans, mümkünçülük, anan köçe çanıtır. Bunlarda tekerlikle bazılarını kötürdüler. Zararlarını kötürdüler. Özümürdü, bilimlerdi, özümü hamurdan çıkarıp kvadratta kötürdüler. Özümürdü, bilimlerdi, hamur kafadan çıkarıp kvadratta kötürdüler. Ben eğer olsam kapırağa leksiyasını matematik metod menen ötküzüp aytıp yürüdüler. Rahmat ağay. Agay, Ergашев Азамат, баягы достуктагы Эргашев Сулайманованын небереси. Азыр сиз айткандан жазып отурганын көрүп аябай сүйүндүм. Ирети менен аябай аккуратный кылып 4,5 бет лекция жазып алыптыр. Анда өзү бир аз сүйлөп берсин. Баягы балдар айтпаган жерлерин айтканга аракет кыл. Саламатсызбы агай, мен атым Эргашев Азамат. Сиздин бүгүнкү лекцияңызга чоң рахмат. Бизге убакыт бөлүп ушундай лекцияны өтүп бергениңизге. Мен сиздин бул лекцияңыздан биз кантип жыртыга даярданышты, анан жыртыга бизге жыртын өзүбүзгө кандай маанилүүлүгүн үйрөнүшүбүз керек экен. Анан болсо көчөдөгү балдарга кошулбаш керек экен дегенде олорго кошулсаң сен убагың кетет. Кийин бирок сен жыртыны таанасаң, ого даярдансаң, ата энеңдин жүзү жарык болот экен. Анан болсо алтын сертификатка дагы жетет экенсиң, анан университетке да кире алат экенсиз. Рахмат агай. Жакшы. Агай, мен Мамараза Кызмажина, мен бүгүнкү лекцияңызга биринчи ыраазычылык билдирип кетейин. Биринчи эле бул башында 3 нерсени айттыңыз. Ыхлас, диккат, көңүл болсо гана ошолордон кыскаранды. Кийин Кудайга кайрылуу, анан жертида эң керек болгон нерселерге 3 этап менен даярданууну айттыңыз. Биринчи базалык даярдык, деталдык, анан дифференциалдык. Кийин бардыгыбыз үчүн керектүү бул жертинин баалуулугу. Кийин ар бирибизге мындай кайсы нерселер керектигини басым жасап айттыңыз. Окуп түшүнүү, терим түшүнүктөр, анан интернетти туура пайдалануу. Бүгүнкү мен атым Доспаева Айдеми. Бүгүнкү өтүлгөн лекцияңызга чоң рахмат. Бүгүнкү лекцияда мен өзүмө жыртыга кантип мындай жыртыга даярданыштын фундаментин алдым. Биринчиси биз дилибизди ачышыбыз керек экен жана өзүбүзгө мындай буйрук беришибиз керек экен, кийин өзүбүзгө суктандырышыбыз керек экен да. Ошондо гана бизге Кудай мындай дилибизди ачсак, Кудай бизге бере берет экен да. Кийин жайкы даярдыктын программасы биринчи мөөнөт менен иштешибиз керек экен. Аны 3 бөлүккө бөлүп алат экенбиз. Биринчи аткарылуучу иш, анын мөөнөтү, кийин текшерилиши. Кийин эң негизгиси бул окуп түшүнүү. 1 минутага 3 сөз окушубуз керек экен. Кийин текст менен иштеп, аны контексттин ичинде колдоно билишибиз керек экен да. Бүгүнкү өтүлгөн лекцияңызга чоң рахмат. Муну дагы биз ушул лекцияңызды бул иште да колдонобуз деген ниеттемиз. Саламатсызбы агай, менин атым Хижрали Барысталин. Бүгүнкү лекцияңыз үчүн чоң рахмат. Мен аябай көп нерселерди өзүм алдым. Башынан мен айтайын деген нерсем, адабий гана эмес, публицистикалык чыгармаларды дагы окушубуз керек. Анткени жертида аябай илимий текстер көп келет экен. Кийинчиси, минутага 300 сөзгө жетирем деп ойлоймун, деп аракет кыламын. Конспектти дагы көчүрчү элем,
кээ бирде болуп калат, бирок эмне конспекти бардыгын өзүм жазамын, китаптардан алып. Жана блокнотторго терминдерди жаттаганда курук жаттаган эле мисалдарды дагы кошуп жаттагым келет. Анткени контекстке келгенде түшүнбөй калышым мүмкүн. Чоң рахмат агай.